Кыргызстанда катуу таштандыларды чогултуп, кайра иштетүүнүн натыйжасын жогорулатуу боюнча долбоор талкууланды. Өлкөдө бир нече жылдан бери таштандынын баардык түрүн кайра иштетүү жана зыяндуулугун азайтуу багытында бир нече маселе көтөрүлгөнү менен, толук кандуу ишке ашпай келген. Европада бул маселе эбак эле чечилип, таштандылар иргелет, тандалгандан кийин муктаждыктарга карата ар кандай адамдарга пайдалуу буюмдар жасалып чыгат. Бул багытта долбоор эл аралык уюмдар тарабынан талкууланып, таштанды калдыктарын канткенде натыйжалуу иштетсе болот деген маселе талкууланды. Белгилей кетсек, соңку жылдарда дүйнө жүзү экологияга өзгөчө көңүл буруп, жер шарын таштандылардан арылтуу, суу ресурстарын жана өсүмдүк өсө турган жер аянттарын таза кармоого өзгөчө маани бере баштады. При переработке отходов это тоже. Таштандыны кайра иштетүү боюнча буга чейин деле бир нече сөздөр айтылганы менен, андан пайда чыкпай келет. Анткени аны качан гана кайра иштетип, андан киреше түшкөндө гана тармак оңолот. Буга карата биз ири долбоорлорду талкуулап, анда эл аралык тажрыйбаларды эске алабыз.